О, кандай кооз, карагылачы. Тику, бул эмне экенин билесиңби? Бул деген Бишкектин картасы да. Жок, бул жалпы Кыргызстандын картасы. Келгиле, өлкөбүздүн картасын толугу менен карап чыгалы. О, ооба, бул абдан кызык болот. Кыргызстанда жети облус бар. Мына бул Чүй облусу. Ал эми Бишкек шаары дал ушул жерде жайгашкан. Ооба, мага Бишкек абдан жагат. Мен тарых музейине баргам. Анын алдында эки жоокер биздин желекти кайтарып турат. А бул кайсыл облус экенин билесиңби? Бул жердин Сулайман тоосу бар. Ой, эстедим, бул Ош облусу. Ош шаарында Сулайман тоосу бар. Ал абдан бийик жана кооз тоо. Баракелде, Тику. Баракелде деген эмнени билдирет? Тику, баракелде деген бул браво. Бул Нарын облусу. Кышында абдан суук болот. Ал жакта эң чоң Нарын дарыясы агат да. Ал эми бул кереметтүү Ысык Көл. Жайында адамдар сууга түшүп эс алышат. Абайлабасаң, ысыкта күйүп каласың. Мына бул Жалал Абад облусу, борбору Манас шаары. Манас шаарында дүйнөгө аты чыккан «Барселона» футбол клубунун академиясы бар. Эржан, Айдана, мен футбол ойногум келип кетти. Шашпа, Тику. Ал эми бул Талас облусу. Ооба, билем, бул жерде Манас атабыздын күмбөзү бар. Туура айтасың, Тику. А бул жакта Баткен облусу жайгашкан. Сен аны кайдан билесиң? Эмне, Баткенге бардың беле? Жок, баткендик досум бар. Ал мага Баткенден өрүк ала келген. Мынакей, бул менин мекеним. Мен Кыргызстанды сүйөм.